Акшинын Жоржия штатынын прокурорлору Акшинын мурдагы президенти Дональд Трампка каршы кылмыш ишин козгоду. Анда Трамптын аймактагы президенттик шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу аракети жүйөгө келтирилген. 3 январда The Washington Post басылмасы жарыялаган аудиодо Трамп штаттын мамлекет катчысы Брет Рафенсбергерге басым жасаганы ачыкталган. Ал убакытта Трамп бийликте болгондуктан президенттик жарыштан жеңишке жетүү үчүн добуштардын санын көбөйтүүнү көздөгөнүн айткан. Мындан улам аймактык прокурордун штабка жазган катында Трамптын бул сүйлөшүү сактоо өтүнүчү келтирилген. Ошондой эле басылмадагы макалада Трамп башка аймактын жетекчилерине да байланышып, шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылган. Белгилей кетсек, 2020 жылдын 3 ноябрында АКШда президенттик шайлоо өтүп, анда 12 миңден ашуун добуш менен Джо Байден жеңишке жеткен. Ал эми ушул тапта президенттиктен кеткен Трампка импичмент жарыялоо маселеси Сенатта каралып жатат.